Otolop, çoğulup bizden Ulu Ağabey Kırgız Respublikasına madaniyatına emgek sinirgen işmer yazıcı ağabey Kırgız eline attın kaşkasınday belgili olup kalgan yazıcı ağabey'ti uzatıp atabız barsa gelgis uzak saparga. Ağabey 1942 yılı 15. iyulda mına uşul ayılda Bağışan ayılında azır kuyruçuk ayılında törölgön bardыңыздар аны жақшы білесіздер. 59 yılı mektepti Çayek'ten bitirgen eken. Кейін политехникалық instituttu bitirip özünün emgegi menen elge görüngen adam. Men bayağı жазуучулугуна көбүрөөк көңүл бурайын. Тиге 2003 жылдары Kırgız Respublikasının Жазуучулар Союзуна мүчө болуп кирген. Мына 13 yaşında özünün birinci жақшы ıрларын жазган экен. Andan beri 10'dan aşık sonun kitaplarını жазган. Elge belgili olup kalgan. Men sizlerge ekile çıkarmasını aytayın. Biri Midikem jönünde, biri Kuyruçuk ata jönünde. Kanday sonun жеткиликтүү kılıp elge jetkire sonun kitaplarını tartulagan. Ağabey köpçülük barыңыздар bilesizler boluşuңuzдар gerek. Çoğun özünün emgekleri menen elge tanılgan. Hazır al jönünde bir top tuğandar aytat boluş gerek. Men hazır bir başından söz bere başlayın. Turdalı Baykeviz'tin dost eken Kaçkın Otorbaev Baykeviz. Men Kaçkın Bayke dep gönüp kalgam. Deyin karasam Tugölbek ken özünün atı. Tugölbek Baykeviz'tin jakın dostu Turdalı Bayke'ge söz bereli. Geliniz. Yok, uç yerden laydı. Söz aytıyoruz. Sarbalı kılın. Kımbattı el jurt. Bugün biz çoğun çoğutuğa söylüp turabız. Men Kaçkın akkan dostum menen. Ökөbüz жаш кезден бери бирге өстүк. Бирге чоңоюп, бала бакырабыз, бирге катышып ойноп күлүп, балдар, кыздар баары менин көз алдымда өстү. Кандай жакшы адам өзү. Анан өзү бул патриот адам эле да. Жумгал дегенде жөн эле боору менен дагы, кырынан дагы, оюнан да жатып калат эле. Жумгал деп. Анан бул адам өзү Алла Таала жакшы адамды алып кетет тура арабыздан. Анан бу өзүнүн уюштургуч мына эми айтып кетпеди. Бул чоң уюштургуч эле. Дайыма жаркылдап, көңүл ачык жүрчү эле. Эл журтка карамдуу эле дайыма. Жашын карысына карабай, жакшынакай мамиле жасачу эле. Анан ушундай кишини биздин арабызга Алла Таала ыра көрбөй алып кетип атат. Эми Kaçkın экөөбүз жакшылыкты да, жамандыкты да көп жакшылыктардын баарын бирге өткөрүп жүрдүк. Кандай жакшы адам эле, кең пейил, ак көңүл, жаркылдап, кол ачык, ушундай көп нерселерди жакшы бирге өткөрүп жүрдүк. Ошон үчүн бири-бирибиздин атыбыздан айтыш эмеспиз. Түгө деп койчу мен, түгө. Анан мен качып кетем ушундай болуп. Ошону декабрда эле жаңы жылдын алдында барып кеткем үйгө. Анан барсам мен дагы китеп жазып атам. Ушундай эле мен анан көп атам жөнүндө китеп жазып атам. Калган китептер болсо билесиң окуп бүттүм. Ошентип эле муну китепти окуйсуң деп. Мунун өзү эрки күчтүүсүн карабайсыздарбы? Оң тарабы жакшы кыймылдабай, жакшы иштебей калып, сол кол менен жазып атпадыбы? Сол кол менен жазып. Анан бул абдан эрки күчтүү
Анан абдан ою терең жакшы адам эле. Эми мындай адамдарды жана айтып кетпедим, кайталап коюп Кудай дагы Алла Таалага да керек экен мындай адамдар. Анан эми аккан досум изи калды, көп из калды, мына балдар калды. Кыздар турат, күйөө балдар турат, неберелер турат. Мунун баары изи качкын. Балдарын кандай жакшы көрсө эле, неберелерин кандай жакшы көрсө эле, ага туугандарды өзүңөр жакшы билесиздер. Ар бирине мамиле кылсылар. Монтуп калды, мындай калды, мен барып келе калайын жумгалга. Атан ага тууганга учурашып келе калайын деп. Анан ушул киши ушу арабыздан кетти. Мен алабыз эми. Ушул мажалга айла жок экен. Оору менен жакшы эле кармашты. 5 жыл, 4 жыл ошол оору менен кармашып жатты. Аны жакшынакай уул кыздар жакшынакай карап турду. Сатыш аясын андан бетер мына ооруну баккандын адам да кыйын да. Анан эми ушул качкындын жаткан жери аккан досум, жаткан жери жайлуу болсун, топурагың торко болсун. Сиздин сенин элесиң жүрөгүңүздүн башында оюңуздун чокусунда турат. Кош бол досум, жакшы жат. Балдарыңа арбаңан колдоп жат. Сатышыңды колдоп жат. Рахмат. Турдалы байкеге ыраазычылык билдиребиз. Райымбек байке барбы бул жерде? Сизге сөз берели. Эми курматтуу журналисттер, бүгүн эң чоң жогоруда болуп турат. Ташкент Кант районунда бир топ иштеп калдык. Экөөбүз. Давас деген досубуз бар эле. Анан ошо сатыш ушинтер эле. Досуңарды койгулачы. Рахат менен чыгарды. Студент убактарында ошондо сарай салдырып, үйүн оңдоттуруп, ушинтип эле Рахатты стройка үйрөтөбүчү. Мына Рахаттын жыргалдын азыр кыргыз элине атактары чыгып ушинтип атат. Ошо Какемдин жасаган иштери болчу. Анан сатыш болсо, ал өзүнчө бир бизди досторунду кармаган, бизди чай чүйүн, каймагын бере койгон келинчеги бар. Ошентип Аса көзді күніге чықырып еле тамағын беріп, анан балдарын айтып еле күліп қалчыда, мен араке, авазаке, мұны салдырып атам, киін жасатып атам деп, шындай емелер оларды. Хакем еме, мен бүгін кешеден бері аябай қиналып, досымды жоғалтқан. Анткени мұны менен барып сөз сүйлөшелек, ар кандай сөздөр сүйлөчүлек, отурчулек, теңчиш деген өтө кыйын экен да. Аваз досум көп болду жоголгону кеткенине. Анан эми Хакем балдарын ушундай кызматка коюп, ушундай эмгекчилик кетти. Мен ойлойм, Хакемдин жаткан кетсе дагы тынч жакшынакай болуп кетти. Эми жумгалдык туугандар бул жакшы жаталы, топурагыбызды салып, батабызды берип, бала акырасына батабызды бергиле. Досум мен кыйналып турам. Досум менен чай ичип, ооруп атканда деле мен чакырышып, Райымбек келсинчи, багырашалы деп. Анда санда рюмканы ичип койчубуз. Жакында эле ушундай болчу эле. Эми кайгылуу эме болду, узаталы. Бала акырасына батабызды берели. Ошол эми туугандар. Мен кичине эми сүйлөшө албай, сүйлөй албай турам. Андан жогоруда чоң болуп турат. Мен үчүн, мен теңдишим болчу, менин жолдошум болчу. Сатыш мени тиги каймагын берип эле сатышкан өзүнчө дагы бир качкындын жакшынакай кол кылса эле, кол кылса деп айтсам да болот. Рахмат ушул сөз бергенге. Чоң рахмат, Райымбек байке. Достчулук парызыңызды жакшы айтып аткардыңыз. Эмик сөздү Анакеге берели. Анаке, сизде сөз.
Evi Kaçkın Baykem'in doğurtudan beri buna Begali aksakalımız iki korun eğitim barda, gözüm barda degen sözler var ne? Buna iskaltır bu dünyaya degen bu dünyaya bağır üstten ona koykenmiz. Bizim barat olan yerisinin bağırı başka da degen. Eme Mus kayıtkanda Baykem'in eskeri üçün gündeliklerin biz Cenab-ı kol tasmalarından Uruskan'ın uçumuyla güçsüz melek etken bana Begali Akmeyç aytıp etmedi mi? Yazkan kitaplarına da o kitaplardan eskeleriz. Baykem'in bir sözü yakında biz varlıklarıyla toyga. Tuğanlarında çakırtçı kafe degen kafeyken aileden yenen gezdir şunu salbaydı ekenmin aile apanı surayılbaydı ekenmin de biz üyüne varıp buna rahat ikinci gen alganda çok olup durup biz menendagi Baykem aytkanday rümpelaşıp aydanayınlar aman ketabı el yurtumda bulam surap şunday kıldı ele el safarga uzatkan atabız Baykem'in yatkan yeri yaylı olsun, toprağı torku olsun, imanı yoldaş olsun, артында қалған бала бақыраға, ел жұртына иман, ынтымақ берсін. Қош бол Байке, қош болыңыз, қош болыңыз. Емкі сөзді ағабыстың қайнысы Арыстанға береді. Құрматты бүгін жестерінде сапарға жестермен ең жақсы адамдар. Андан кейінгі жасқан қызлар оқып өзі жаныма отырып айтып берді, жесте сен океанның түбінде жатқан сөздерді алып шығып жазған тұрбайсың. Біздің айтқан сөздер бұл. Жөн ағып таққан тұрбайды. Жестем жақсы адамын деп тұрғандарға, ел жұртқа да бұнақандай сондай қайын жұртқа жақсы адамын деп Алланың бұйрығы екен, жақсы адамды алып кетеді деп Алла. Жатқан жер жайлы болсын, топырағы торқы болсын. Алла Тағаланың şu бейіштен орын берсін. Рахмат. Ардақты ағайындар, мен де бір-екі осы сөз айтып қояйын деп атам. Тетіге 80-ші жылдардан бері мен Байкеменен жақсы мамиледе болып, жақын сөйлесіп, bir топ аралашып келеді. Бұл кіші bir еле ел үшін қызмат қылбай, елге белгілі адам болбастан жазушылығын айттым мен жана елге емгегі сіңіп жанағы көптеген автомобилистерге дағы сабақ берген адам. Мынакей ең бір сонун үй бүлөнүн атасы эле. Мына үй бүлөсү жөнүндө айтсак, кандай сонун татнакай балдарды өстүрүп, чоңойтуп, моминтип бутуна койгон киши. Ошол эле рахатты жыргалды айтсак, кандай үлкөн чоң нерселерди жасап атышат азыр эл үчүн. Мына ушулардын бардыгына өзүнүн мээримдүүлүгү менен аксакалыбыздагы, ал аксакалыбызды бутка койгон биздин сатыш жеңебиз, эжебиз. Мынакей ошон үчүн бул үй бүлө үлгүлүү үй бүлө деп айта алабыз. Ушундай үлгүлүү үй бүлөнү чоңойтуп, чочойтуп өстүргөн şu агабызга чоң рахмат. Эмне демекчибиз? Алыскы барса келгис жолго кетип атат. Жаткан жери жайлуу болсун дейлик, топурагы торко болсун. Кудайым жаннатынан жай берсин дейлик. Молдакеге сөз берели.